Ал жерде айтылып кетти, биз жанагы жолду Капчыгай айылынын чыгыш жагынан салабыз, тиги Воруктан тиги Исфарага карап, анан тиги тажиктин айылын айтты, айылды. Анан бул туура иш, себеби чыр чатактын баардыгы Ворукка, тиги Ак Сай айылын аралап өтөт да, анан ошол жерде көп чыр ошол жерде болуп жатат. Анан баягы бул эмеси болсо, Капчыгай айылынын тиги чыгыш жагында, бул тоодун этеги, тоодун этеги, бирок кыргыздын жери, кыргыздын территориясы. Ошондуктан канча километр жол салынган болсо, канча гектар жер кеткен болсо, ошончо гектар жерди ошо Ак Сай айыл өкмөтүнө бериш керек, тажиктер талап кылышыбыз керек. Мына жерге жол салынгандан кийин жолго да жана камера видеонаблюдения коюп же пост коюп, скоростной ограничение, скоростной ограничение коюп, абдан тартипке салууга аракет кылыш керек да. Эмесе көрдүк да булардын жапайчылыгын, жырткычтыгын. Мына биз бийликти шайладык, эл абдан жакшы шайлап берди. Ошондуктан элибиз ишенгендиктен шайлады, мына ишенет. Мына ошондуктан мен ойлойм, тиги секретный, мынабу жабык дагы материалдарда ал кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин, кыргыз жеринин тиги кызыкчылыгы толугу менен сакталат деген ойдомун.